Негизи Аида, бул эфирге чакырганда мен сизди ушунчалык бир аял катары ачкым келип отурат да. Бирок эми жумушуңузга ылайыктуу кичине бир эки суроодон баштап алсак, жогорку кеңештин вице-спикери катары азыр көбүнчө сиз балдардын, мигранттардын, аялдардын укугун коргоочу закондорду кабыл алып келесиз. Ошол закондор азыр кандай иштеп жатат? Негизи туура башынан баштап эле журналист катары иштеп жүргөндө дагы ошол мигранттардын маселеси, балдардын маселеси ошол боюнча көп мындай документалдык тасма, ошол көйгөйлөрдү көп чагылдырып жүрүп, анан жогорку кеңешке келгенде дагы мен 2017 келдим. Убакыт кыска болгондуктан 2020 чейин 3 эле жыл бар деп туруп, анан өзүмө ошондой мындай тапшырма бергем, ушул жаатта маанилүү мыйзамдар кабыл алынышы керек деп. Алардын эң башкысы азыр менчи балдар кодекси келе атат, ушул 1-июнга чейин кабыл алалы деп аракеттенип атабыз. Көп өзгөрүүлөр болот. Андан сырткары бул албетте жөлөк бул. Биз 2017 жылы өткөрөлү деп жарым-жартылай өткөн, азыр жаңылануу менен келе атат. Эң башкы максаты энени колдоо, анан жаш үй бүлөлөрдү колдоо, 1,5 жашка чейин жана справкаларды чогултпай туруп 4800 деп жашоо минимумун алганбыз. Азыр жөлөк бул чегерүүдө 900 сомдон мындай өйдө карашат да, 900 сомдон өйдө алса бербейт. А биз 4800 деп жогорулатып атабыз ошол чекти. Ошондо жана мугалимдердин катардагы, врачтардын катардагы, мамлекеттик кызматкерлер, ички мигранттарыбыз, базарда жүргөн айымдар жана балдарын таштап коюп миграцияга кете турган айымдар ошолор көбүрөөк алып калсын. Анан 1,5 жашка чейин өзүңүздөр жакшы билесиздер, бала аябай өнүгөт, интенсивдүү. Биз өзү 3 жаш дегенбиз. Ооба. Бирок 3 жашка бюджетте акчанын акча каражаты жетишсиз болот экен. Ошондуктан 1,5 жаш деп алдык. Бирок бул деле мындай чоң биздин демографиялык абалга чоң таасирин тийгизет да. Элестетсеңиз, мына эне төрөдү дейли, анан 1,5 жаш, 1,5 жыл бою азыр декрет 4 эле ай каралат да акчачы. Анан ошол энелерди колдоо жагынан ойлонуп, анан жаш балдарды 1,5 жаш ошол пособие алса, жөлөк бул алса, ага баласына сүт, баласына нан алып берет, өзү да жакшы тамактанат. Жакшы колдоо болот экен. Анан эмизет. Бул абдан маанилүү да, баланын өрчүшүнө, кийин билим алышына фундамент деп коебуз. Ошол 1,5 жашка чейин фундамент жакшы болсо, биз эми кыргыз эли мындай балдарды тарбиялашыбыз керек болуп атат. Акылдуу, аябай дүйнө өнүгүп атат. Бизде мисалы жакында эле мен АКШдан келдим. Кудайга шүгүр, элибиз абдан мындай таланттуу да. Биздин балдар жалаң эле бүт IT компанияларда иштейт экен. Бирок ошону менен катар Россияда мына эми көчө шыпыргандардан кетип атабыз. Башында 90-жылдары көчө шыпыры деп көтөрүлүп, бирок биз ошо салымды балдарга, билимге, алардын дараметине салышыбыз керек да. Албетте бул эми жыйынтыгын дароо берет, бирок кийинки мисалы үчүн 10 жылдан кийин жыйынтыгы абдан сонун болот да. Биз ошону биздин эл конкурентоспособный болуш керек да балдарыбызчы. Ошол мыйзам келе атат, коомдук талкуудан өттү. Өттү. Эми парламент колдоп берет деп ишенебиз, өкмөт дагы каражатты табат. Биз бардык жагын эске алдык. Башта 2017 талкуулап атканда жанагы дарыктүүлүк эмес эле бардык балдарга дегенбиз да. Биз бөлбөйбүз депчи, бирок эмне себептен да колунда бар үй бүлөлөргө бербей эле коелу деген сунуштар көп түшкөн. Ошону эске алып, мисалы үчүн министрдин азыркы биз иштеп чыккан мыйзам боюнча министрлердин, депутаттардын, президенттин, жетекчилердин, мамлекеттик жетекчиде же болбосо акционердик коомдун жетекчилери алардын балдары албайт. Алар дароо эле автоматтык түрдө түндүк аркылуу чыгып кетет да. Анан дагы бир мааниси бул санариптешүү албетте. Биз ошо жөлөктү берип атканда да карайт экенсиздер да? Карайбыз, бирок адам өзү справка топтобойт да. Азыркы кырдаалда мисалы үчүн эл менен жолукканда справка топтоп атып эле анан жана коррупция башталып кетет. 200 сом же справканы жасап бербейбиз дейт, кыйнайт, кыйналат да. Чын эле жөлөктү алыш да кыйын болуп кетет. Кыйын болуп кетет. Айрыкча тоолуу аймактарда, айылдарда энелер эми бара алышпайт да, улам эле райондун борборуна бара алышпайт да. Анан ошол адам келгенде ал автоматтык түрдө түндүктөн чыгарылат, ал жанагы кызмат ээлеричи. Анан ал адам өзү справка топтобой эле келгенде ага берилет. Биз сүйүнчүгө дагы байлайлы деп атабыз. Сүйүнчү бул мисалы үчүн сүйүнчүнү азыр 2 күндө алып калышты да, жана 4000 сомдучу бала төрөлгөндө. Анан ошол сүйүнчүгө келгенде эле алар заявка ташташат, 1,5 жыл биз алалы деп. Демек ушунчалыкка чейин жөнөкөйлөттүрүп турсуңар да бул процессти? Да, жөнөкөйлөт. Мыйзам кабыл алынса мындан ары дагы ошолорун ишке ашырып атабыз да. Негизи көбүрөөк берели дегенбиз албетте биз, бирок эми биздин чама чаркыбызды карашыбыз керек да негизиненчи.
мигранттар жөнінде дағы көп мәселе қозғайсыз да. Еми ошол мигранттардың балдары азыр бір ұшындай қатал шартта өсіп жатышады. Бирок ошол жаққа башка жаққа кетип иштебесин дегенге дағы болбойт. Бул жаққа алып калганда да, бул жакта да кырдаал эманча мындай жөнөкөй эмес да. Ошолорго кандай айла кылуу керек? Баары ошол байланышкан маселеде эмне себептен ошол жөлөк пулду киргизип атабыз, ошол эне жок дегенде кетпесин деп, че ага мындай бир тирек болот да жанагы жөлөк пулчу, бир жарым жаш алам деп. Азыр балдарын кайненесине, энесине таштап туруп эле кетишет, айласыздан, сиз айткандайчы, аргасыздан. Анан ошонун айынан да жана зордук зомбулук туугандарында же тааныштарында калып бир кандайдыр бир уртокмокко алынган балдар көбөйбөдүбү, зордукталган, ошолордун баары мындай чиелешкен бир маселе да. Анан мен жана айтып өттүм, кодекс, балдар кодекси кирип атат. Ошол жерде эң башкы маселе, мисалы үчүн зордук зомбулуктун ушу мигранттардын балдары кабыл алат да көбүнчөчү. Бизде 117 000 бала болуш керек, экөө тең, ата энеси тең миграцияга кеткен балдарчы. 117 000 бала бар, э? Ошентип, 117 000 деп ЮНИСЕФ берип атат ошондой. Ошонун тегерегинде бул абдан көп цифра. Азыр подворовой обход деген бар өкмөт тарабынанчы, бирок канчалык деңгээлде ошол ишке ашып атат, биз карашыбыз керек да. Ошондуктан жөлөк пул берсек бул бир мера, бул бир кадам десек болот. Экинчиси бул ал чыгып атканда нотариус тарабынан берип койсун деп атабыз да. Мен бул баланы тайкесине, тайжеме, апама таштадым депчи. Эми кагазды жазганда адам жоопкерчилик да, бул жөн эле бир кагаз. Бирок ошону жазып кетсе ата энесичи, ушул баланы мен жөлөк пул алса, мектепке барса ушул адам карайт десе, бир аз жоопкерчилик болот да. Жөн эле таштап кеткенден көрөчү, бир жылга ушундай кагаз менен да ушул мыйзам даярдап атабыз азыр. Андан сырткары зордук зомбулук болгондон кийин көп тосмо арыздар болот да. Тосмо арыз дегенде арызын алып коюшат. Өзүнүн апасы деле алып коет азырчы, тилекке каршычы. Мисалы үчүн бала аябай бирөө мындай уруп койсо же зордуктап койсо тилекке каршы. Анын энеси эми Кыргызстан аябай кичинекей, айыл кичинекей. Анан сотко келгенде эле ошол арызын алып коюп атышат да. Ошондуктан баланын укугу бул мамлекеттик деңгээлде карала турган иш деп туруп, жанагы үй бүлөнүн ишинен коомдук талаага өтүш керек да. Ошону дагы кодексте карап атабыз негизиненчи. Анан бүт балдарга тиешелүү маселелер ушул балдар кодексинде карап атабыз. Сотто дагы, милицияда дагы өзүнчө каралыш керек. Анын психикалык жагы, психологиялык жагы ошого даяр болуш керек да. Ошол кодекс өтсө дагы мындай чоң өзгөрүүлөр болот деп күтүп атабыз. Анан ушул үч маселе бири бирине байланышкан. Бул албетте биз үй бүлөнү колдошубуз керек жана аз камсыз болгон үй бүлөнүчү. Ошондо ал баланы жакшы карайт да. Анан мындай массалык маалымат каражаттарынан дагы абдан чоң жардам күтөбүз да. Бизде эми үй бүлө институту бир аз мындай бекем болбой атат. Бала тарбиялаганда ушул силерге окшогон арузат программасы абдан керек да. Кантип тарбиялаш керек баланы, анан кантип көңүл буруш керек, бала абдан маанилүү дегенди мындай элге сиңириш керек болуп атат да. Жөн эле эми бизде өсө берет балдар, жөн эле депчи. Анан мен өткөндө жанагы Бекболот аябай таанышкым келип атат түп районунанчы. Биз баарыбыз мусулмандарбыз деп жүшес деп тарап кетти го. Негизинен бизде абдан ушундой балдар көп да, таланттуу айылдачы. Биз эгерде аларга камкордук жасасак, билимине көңүл бурсак эле ушунчалык таланттар өрчүп чыгат да. Кыргызстанды ошолор башкарат, ошолор мындай алдыга сүрөйт да. Эки муунда, бирок көбүнчөсү аябай айыл жергесинде калып. Айыл жергесинде биздин айтып атпаймынбы, балдарыбыз абдан зээндүү. Ошону биз мындай бөпөлөп тарбиялап алышыбыз керек да. Кээде айтып коюшат, бала өзү эле чоңое берет депчи, андай эмес. Сөзсүз ата эненин ролу абдан чоң болуш керек да. Азыр дагы көп мындай иштерди карап атканыбызда мектеп директору мугалимге жүктөлгөн баланын тарбиясычы. Ата эненин ролу жөнүндө эч ким айтпайт, ата эненин жоопкерчилиги жөнүндөчү. Эч ким мындай бир нерсе болсо мугалим кетет жумуштан. Же болбосо директор кетет, а ата эне эч каралбайт ата эненин жоопкерчилиги. Бирок баланын тарбиясында эң негизги чоң ролду ата энелик тарбия ээлейт, туура айтасыз. Туура, анан алименттер боюнча дагы киргизип атабыз. Эми биз алиментти төлөбөгөн аталар дагы көбөйүп кетти. Бул дагы ошол үй бүлөдөгү бир социалдык проблемалар болуп атат да. Анан алар эми баласын таштап коюп башка жака кетеби же үйлөнөбү, анан өзүнүн баласы болсо дагы ага алимент төлөөдөн баш тартып атышпайбы? Бул эми жоопкерсиздик мамиле да. Бул статистика өсүп атабы? Статистика өсүп атат. Кээде 500,5 миллион карыздары бар, төлөбөгөндөр абдан көп, ошондойлор бар да. Аларга кандай чара көрүлчү? Алимент мисалы үчүн азыр мыйзам долбоору бар, менин кесиптешим Айсулуу Мамашева башында турат. Анан алимент төлөөнүн көбүрөөк сумма
анан жанагы соттор менен сүйлөшкөндө сот аткаруучулар бар, ошолор чет өлкөгө чыгарбай коюу, ошондой бир мындай ыкмалар бар да, ошол мыйзамда кырылган. Көбүрөөк төлөсүн депчи. Азыр алимент такыр эле көзөмөлдөй албайсың да, алимент төлөбөсө деле адам жүрө берет. Эч кандай ага чара көрүлбөйт да. Анан көбүнчө эми албетте 90-95% деп коюнун эркектер болуп атат да, алимент төлөбөй жүргөнчү. Анан дагы мындай жарандык неке деп коет. Эч кандай биз документтерди кийин жасайбыз деген айымдар да көп да. Биз кийин эле бүтүрүп алабыз депчи. Анан кийин кокустан ушул жашоодо ажырашуу болсо, алар үй жайсыз, баласы алиментсиз калып атат да, ошол жагында караш керек. Сөзсүз түрдө. Жарандык никеге тургандардын да статистикасы кандай көп? Жарандык никеге көп болчу. Азыр эми мындай экинчи үй бөлө деген бар, же болбосо жөн эле нике кыйдырып эле жашагандар бар да. Анан ошону биз жакында мыйзам кабыл алынган да жогорку кеңеш тарабынан, бирок алар эрте турмушка чыккан. Мисалы үчүн 18-ге чыкмайынча молдо нике кыя албайт ЗАГСта, жанагы расмий никеси жок болсочу, кагазы күбөлүгү жок болсо. Бул дагы мындай жакшы таасирин берип атат азырчы. Дээрлик жок койсо да, ошол нике кыйып койсо эгерде жөн эле диний жакта нике кыйып, анан бул жактан ЗАГСтан албаса, мамлекеттен күбөлүк албаса, алар жоопко тартылат да. 18-ге чыга элек кызды турмушка берип аткан ата энеси дагы, ким катышса, мугалим дагы, же болбосо молдо. Эми мындан андан кийин, бирок 18 жаштан кийин азыр эми жөн эле нике кыйып эле мамлекеттен ЗАГС күбөлүгүн албай эле жашагандар көп да. Анан кокус бир нерсе болсо, мына сезим кризистик борбору бар, шелтерлер бар да биздечи, ошол жерде айымдар абдан көп кайрылат да, мен каяка барам, же болбосо жанагы зордук зомбулукка учураганы. Эми көбү нерсе бул ошол турмушка чыкканда же үй катталбайт аялгачы, анан балдары дагы расмий болбой калгандыктан, мисалы үчүн ошол алардын үй бүлөсү расмий катталбагандыктан ажырашкандан кийин же кокус бир нерсе болсо, күйөөсү таштап кетсе же бакпай койсо же башкага үйлөнүп алса, алар эчтекесиз калып атат да. Ушундай маселелер бар. Ошол закондор сиздер бир абдан олуттуу маселелерди көтөрүп чыгасыз, анан ошол закондор кабыл алынат. Булар анан өйдө жактан кабыл алынып жатат. Турмуштук деңгээлде иштеп жатабы? Турмуштук деңгээлде албетте мыйзам кабыл алынгандан кийин иштейт. Бирок баары эле сиз айткандай сонун иштеп кетет дегенден алыспыз да. Ошондуктан парламенттин дагы бир көзөмөл функциясы бар да, мыйзам чыгаруудан башкачы. Мен өзүмдүн жумушумда көбүрөөк ошого көңүл бура баштадым. Көзөмөл маанилүүрөөк болуп атат да. Бул ошол жер жерлерде айылдарга барып, айыл өкмөттөр менен иштеш керек. Өкмөттүн токтому тиешелүү. Мисалы үчүн чоң мыйзам кабыл алынганда өкмөт аларга подзаконный акт деп коет да, аларга жардамчы мындай токтомдорду кабыл алат, ошолор менен иштешет да. Кээде токтом мыйзамга карама каршы келет да. Мыйзамда жалпы жазылат да, а токтомдор ийне жүйүнө чейин жазып чыгат дагы, анан жакшы болбой калат да, бюрократия болуп кетет кээдечи, анан ошону көзөмөлдөш керек. Бирок негизинен мыйзамдар кабыл алынганда иштейт. Бирок жакшы көзөмөлдөмөйүнчө, өкмөт жакшы иштемейинче анда проблема боло бериши мүмкүн да. Бирок биз эми аракеттенишибиз керек баардык жагынанчы. Бул психологиялык жактан, менталитет, массалык маалымат каражаттары, талкуу керек болсо адамдар өздөрү дагы жардам кылыш керек да, туурабы? Эми мыйзам кабыл алынып атканда жакшы кабыл алыныш керек. Ошондуктан жана коомдук талкуу деп коебуз да, ал формалдуу болбош керек. Айылмы айыл кыдырып талкууларды уюштуруп, анан элдин пикирин уккандан кийин гана мыйзам кабыл алынышы керек да. Анан чийки кабыл алынып калса, албетте бул акча каражат, убакыт кетти, канча адамдын ресурсу кетти. Анан ал чала кайым болуп калса абдан эми өкүнүчтүү болот да. Негизи чындыгында сиздин ар бир чыгып сүйлөгөн сөзүңүздөн байкалып турат, мындай дайыма натыйжаны талап кыласыз да. Ар бир закондон кийин ошол закон иштеши натыйжасын талап кыласыз да. Кымбаттуу көрүүчүлөр, бизде азыр конокто Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин вице спикери Аида Касымалиева. Биз азыр сиздер менен бир аз тыныгуудан кийин кайрадан студияда жолугабыз. Мастером за короткий срок. С нами ты заработаешь свои первые деньги в индустрии красоты. Парикмахер, визажист, лэшмейкер, бровист, шугаринг, мастер ногтевого сервиса. Расскажем и покажем все секреты красоты. Вместе сформируем твое первое портфолио. Школа красоты J-Club. Торговый центр «Весна», 3 этаж, 19Т.
Жиргал мебель. Уют в каждом доме. Айда көп мындай олуттуу маселелерди карап карадык. Бир сыйра аны карабай кой болгонго да болбойт. Анткени эми сиз социалдык баракчаңызды карасак, мындай жеке жашооңуз жөнүндө көп айтпайт экенсиз. Эми албетте баягы вице-спикер болгондон кийин ушундай сүрдүү айымсыз. Эми сизди мен мындай аял катары ачкым келип турат да. Үй бүлөңүз тууралуу айтып берсеңиз. Үйүңүздө кандай жарсыз? Чын эле үй бүлөм жөнүндө көп айта бербейм. Кызым азыр өспүрүм да, анан кийин өзү мындай бербейт да, мен жөнүндө жазба, мен сүрөткө тартпа деп уруксатын бербейт. Анан жар катары эми Кыргызстандагы ар бир аялдай эле вице-спикер болсоң деле, жумушуңда мындай депутат болуп жумушуң көп болгон күндө деле үйдөгү жумуштарды сенден эч ким алган эмес да. Мен деле ошол катардагы айым катары саат 6:00 үйгө шашам. Себеби дегенде барып тамак жасаш керек, анан кийин ишемби, жекшемби күнү холодильникке жана андай сабиздерди арчып ушуну даярдап коем да. Бирок мен айтышым керек, буга чейин да көп жерден эле айткам, бир катар жерденчи жана парламенттен да дагы түндүккө келим, түштүктүн кызымын деп айткам да бир жолучу. Анан ошону көп сурашат. Элге чыгып, эл менен жолукканда ошентип айтпадың беле деп көп кызыгышат да. Анан кече дагы апам менен сүйлөшүп отуруп, бала чагыңда эле ошентип көп айтышчу дейт. Маңдайың абдан мындай биринчи көрүнгөндө эле маңдайың көрүнчү, анан маңдайы жарык экен, алыска түшөт го деп аябай көп айтышчу дейт кичинекейиңде. Анан ошол чын чыкты депчи. Анан мен өзү нарынга келин болгом. Анан кайын журтум менен аябай сыймыктанам. Алар мындай интеллигент десек болот. Академик бар, Үсөн Асанов деген белгилүү химик, жолдошум дагы илимге кеткен эмес, бирок баары бир ошол жака жакын да, техникалык илимге абдан. Анан албетте мен ойлойм да, мындай аялга эгерде мындай тирек аялга жардам бербесе, кайын журтум, кайненем ошол эле бала өстүрүүдө же болбосо түшүнүү менен кабыл алууда, эгерде жолдошумдун жана кайын журтумдун колдоосу болбосо, мен мынчалык ийгиликке жетишмек эмесмин деп ойлойм да. Башка үй бүлөлөрдө башкача болушу мүмкүн, бирок бизде талап бар. Менде мисалы үчүн тамак жасайм кадимки эле, бул эми үй жумушу, пол жуйсуң, үйүңдү жыйыштырасың, бирок ошону абдан ырахаттануу менен жасайм да. Себеби дегенде мен үчүн бул эс алуу. Кагаздардан, документтен, негативтен мисалы үчүн пол жууганды аябай жакшы көрөм, идиш жууганды аябай жакшы көрөм. Вице спикердин жардамчысы жок бул үйдө. Жардамчы жок. Өзүңүз айтып. Бизде жардамчы жок, анан ишенбеси мүмкүн. Азыр болсо кызымды жардам бер деп атам, кээде үлгүрбөй калгандачы. Бизде деле ошол үйдө кээде бытырайт, үлгүрбөйсүң, бирок эми ишенби жекшемби бар да колуң тийгенде же жумуштан барып жатарда сөзсүз бир жумушту жасап коем да. Мисалы үчүн раковина кир болсо раковинаны өзүмчө жууйм. Себеби дегенде баарын чогуу убакыт жок албеттечи. Анан жолдошум абдан мындай түшүнүү менен кабыл алат. Эркектер билсе керек, жакшы билсе керек. Иш сапарларга мисалы үчүн чыгасың, көп чыгасың, жолдо көп жүрөсүң. Ошону мисалы үчүн эркек киши түшүнүү менен кабыл албаса, ишеним мененчи абдан эле кыйын болсо керек деп ойлойм да. Бирок мен ойлойм, мындай үй бүлө саясий карьерада аялга жардам берет. Үй бүлө ошол үй бүлөңөн энергия аласың, үй бүлөң сени колдойт. Эгерде жалаң эле жумуш болсо, бул терс таасирин берсе керек деп ойлойм да. Жалаң жумушка кирип кетип, эмоционалдык жактан дагы мисалы үчүн жумушта кандай проблема болбосун, үйгө келгенде үйдөгү проблема башка жана үйдөгү обстановка башка да, ал проблемалар унутулат. Анан мен айтам, өткөндө дагы баардык досторум чалыптыр, бир интервью бердим эле, менин досум жок десем, алар туура эмес түшүнүп калыптыр да. Менин досторум бар, көп досторумчу, курбуларым, бирок эң жакын курбум ошол жолдошум десем болот. Себеби дегенде сөзсүз үйгө келгенде мен ар бир нерсени анализдей берем да, ушул мыйзам ушундай болуп атат, ушул киши ушинтти, анан ушундай проблема болуп атат, сен кандай ойлойсуң, да сен кандай ойлойсуң деп анан башка бирөөлөр менен да бөлүшө албайсың. Саясатта опурталдуу да, ошондуктан жолдошуң менен гана бөлүшөсүң да. Ошол жолдошуңуз менен мамилеңиз, мисалы сиз мурда журналист болуп жүргөндө бир бөлөк рангтагы адамсыз, вице спикер болгондо сиз бөлөк рангтагы адамсыз, анан эми ушундай олуттуу жумушта иштегенде мамилеңиз өзгөрдүбү? Мамилең тескери жака өзгөрөт, башка жака. Тескери дегенде мисалы үчүн мурдагыдан дагы түшүнүү менен
жумшак үн менен сүйлөшүң керек да. Себеби дегенде адам тарынып калбаш керек. Бул эми башка кызматка келсе эле мен менен грубо сүйлөшүп атат деп кабыл алат да. Ошондуктан аябай ойлонуп, аябай жумшак, аябай мурдагыдан дагы ийилип мындай мамиле жасашың керек да. Себеби дегенде ар бир адамдын эгосу бар, ошого катуу тийип калышы да мүмкүн да. Ошондуктан ошону өзгөртүш керек да. Мурда кандай болсоң ошондой, азыр болсо мисалы үчүн тонуңду дагы өзгөртүүгө, же болбосо бир критика айтууга дагы мен жол бербейм. Себеби дегенде мен билем катуу тийип калышы мүмкүн, же ошол эле жолдошуң башкача ойлоп калышы мүмкүн да. Анан андай деле болбойт, андай учурларчы. Мен таң кала берем. Мурда мисалы жаш кезинде мындай спорить этишиң мүмкүн эле да, бирок андай эмес. Азыр саясат ушунчалык интенсивдүү, ушунчалык стресс, ушунчалык кээде мындай сен каалабаган болит нерселер да болот да. Анан аябай моунтип жүрөсүң саясаттачы, аял кишичи. Өзүңө абдан мындай кандай десем сырыңды да билдирбейсиң, күчтүү да болушуң керек, баардык маселелерди чечишиң керек. Ошондуктан үйгө келгенде мисалы үчүн үйдөгүлөр менен, үй бүлөң менен спорить эткиң келбейт да. Алар менен жакшы маанайда дайыма жакшы убакыттар, мисалы үчүн саат 7:00 келсем мен аракет кылам. 7:00 жумуштарды бүтүргөчү 9:00-10:00 чейин болуп калат, бирок бүтүрүш керек. Анычы тез тайм менеджмент деп коет. Анан 7:00-10:00 чейин сөзсүз үй бүлөң менен, анан жөн эле мындай телефонду карап, WhatsAppты карап эмес, жакшы тамак жасап, жакшылап сүйлөшүп, мындай глубокое общение деп коет го. Жөн эле эмес. Өзүңүздүн убактыңызды өткөргөнгө аракет кылыңыз. Анан толук кандуу, анан үйдөгүлөр, апама, атама, баарына чалып, туугандарга. Антпесе мындай жашоо үй бүлөңө бөлүнгөн убакыт азая берет экен да, антип контролдо болсоңчу.